Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Assalamu alaikum ve rahmatullahi ve berekatuh. Hurmatlı mekendeshler, qadırlı musulman bir tuğandar, barыңыздарга жараткан Алла Тааланын тынчтыгы, саламы, мээрими, райымы жана берекеси болсун. Алла Таала пайгамбарларды жиберген адамдарды оңдош үчүн, адамдарды бактылуу кылыш үчүн, адамдарды бу дүйнөнүн кордугунан, ахиреттин азабынан сакташ үчүн, пайгамбарлардын акылы, пайгамбарлардын илими, пайгамбарлардын көрөгөчтүгүнө жөнөкөй адамдын акылы, илими, көрөгөчтүгү жетпейт. Кандай бүгүнкү күндө сиздин 5 жашар балаңыз сиз билгенди билбейт да. Сиздин күчүңүздөй анда күч жок да. Сиздин акылыңыздай анда акыл жок да. 4 жашар, 5 жашар бул. Ошон үчүн пайгамбарлар үммөтүнүн руханий аталары болот. Жакшылык каалоодо, жол көрсөтүүдө мүмкүн атадан дагы мээримдүү болушу мүмкүн. Ата баласына канчалык мээримдүү райымдуу, андан көбүрөөк пайгамбарлардын үммөтүнө болгон мээрими райым. Алланын тарабынан кабарларды алып келген, кабарлардын эле өзүн эмес, ошол амалдардын артынан боло турган натыйжасын кошо айтып келген мына пайгамбар. Момо амалдарды кылсаң, мондай жашасаң, саңа дүние ахиретте моу нерсе күтүп турат. Эгерде мондай кыла турган болсоң, арам жашасаң, чектен чыгып кетсең, зулумдук кылсаң, анын дүниеде, ахиретте кандай кесепети турат, мында айтып кеткен. Пайгамбарлар бу дүниені эле караган эмес. Дүниені дагы, ахиретти дагы көрүп турган. Ошон үчүн ең акыркы пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям бардык пайгамбарларга дагы пайгамбар имам болгондуктан, акылы бардык пайгамбарлардан дагы жогору, илими бардык пайгамбарлардан дагы көп, бактылуулугу дагы, даражасы дагы бардык пайгамбарлардан бийик. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямдын кулк мүнөзү кана хулукуху ал-Кур'ан, Kur'an bolçu deydi. Allah Teala'nın tarafından kitap alıp geldi, Kur'an-ı Kerim. Peygamberimizin münözünü qarağınız, bir kişi cahiliyatta 10 ayalı var ile. Özü İslam'da kabul aldı, 10 ten ayaldı kabul aldı. Onu kabul algandan keyin İslam boyunca 4-öne ruhsat, andan akışıkçasına ruhsat emesdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e geldim, ne kılayım dedim. Peygamberimiz Muhammed aleyhisselam'dan qarağınız sözün. İhtar minhunna arba'an. Onun 4-önü tanda dedi bu. 4-önü tanda aldı. Mınday dep aytkan jok. 6-onu getir degen jok. Bolboso 2-onun maksatı bir ele. 4-önü tandap al, же 6-onu getir. 2-on teң эле bir maksatda, bir ele söz. Bирок ушундай моменттерде эки сөздүн кайсынысы туурараак, жагымдуураак, чырайлуураак болсо, ошону карманат эле. Себеп бул жерде ошол аялдардын дагы кандай десем, шуур, сезими, көңүлүн эске алып атат. Мени таштап койду дегенден көрөп, башканы тандап алды деген ага оңоюраак да. Мени таштап койду. Жок, мени тандаган жок десе бул жакшы. Таштап койду дегенге караганда, мени тандабай койду деген бул жакшыраак да. Карабайсыз, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдын мүнөзү кандай эле.
Андыктан пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссаламга ээрчигенге биз буйрулганбыз, окшошконго буйрулганбыз, жакшы көргөнгө буйрулганбыз. Абдулла ибн Мас'уд радıyallahu anhudan риваят бар. Адам баласы болгондон кийин биринчи ушуну билейле тургандар баарыбызда айып бар. Адам деген кемчиликтердин жыйнагы деген сөз. Баарыбызда айып бар. Эми караңыз. Башка бир кишине бир айып көрдүңүзбү? Ошол айыпты сиз буга айтаар замат, ошол айып сизге жугуп калат. Сиз ушудан коркуңуз. Бул жөнөкөй эле сөз эмес да, ма мин абдин юайбу аля ахихи дамбан. Кандай гана бенде болбосун. Кандай бир мусулман бир тууганын айыбын көрүп, айыптап, башкага айтса, автоматически ушул айып менен өзү айыпталып калат. Ошол оору сизге жугуп калат. Жугуп калат. Аны айтпаңыздар, эмне деңиз? Гафараллаху лана ва лаху. Алла бизди дагы аны дагы кечирсин деп коюң, болду. Айып бар. Алла хидаят берсин деп коюң. Алла кечирсин, Алла райымына алсын, Алла түздөсүн. Эгерде ошол айыптар сизде пайда болгонун каалабасаңыз, анда сиз бирөөнүн айыбын башка бирөөгө айтпаңыз. Болбосо ошол айыпка сөзсүз сиз душар болосуз. Сөзсүз ошол айыпка душар болосуз. Душар болбой койбойсуз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям күн сайын жалкоолуктан пана тилейт эле. Аллахумма инни ауду бика минал аджзи вал касал. Жалкоолуктан пана тилейт эле. Жалкоо адам жашоосунун көп убактысын текке кетирет экен да. Жашоосун текке кетирет. Жалкоолуктан Куран окубай, зикир кылбай, намаз окубай, мечитке келбейт. Жалкоолуктан даарат албай эле жатып алат. Жалкоолуктан бардык нерсени. Бул денеге дагы зыян экен, рухка дагы зыян экен, жан дүйнөгө. Дүйнөгө дагы, ахиретке, динге дагы зыян экен. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям күн сайын коркоктуктан пана тилейт эле. Аллахумма инни ауду бика минал жубни вал бухли. Сараңдыктан дагы, коркоктуктан да пана тилейт эле. Бул коркоктук жакшы сыпат эмес. Сараңдык жакшы сыпат эмес. Жалкоолук жакшы сыпат эмес. Бул менен күрөшүш керек. Буну кетириш керек. Буну азайтыш керек. Бул аркага тарта турган. Жаман сыпаттардан. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат, кимде ким түндөсү туруп намаз окугандан жалкоолук кармаса, мал мүлкү сарптагандан сараңдык кармаса, душман менен согушкандан коркоктук кармаса, не кылсын? Фалюктир мин каули субханаллахи ва бихамдихи. Көп айтсын ушу сөздү. Субханаллахи ва бихамдихини көп айтсын дейт. Коркоктук кетет. Жалкоолук кетет. Сараңдык кетет. Качан? Субханаллахи ва бихамдихи. Пайгамбарыбыз айтат. Фалюктир. Көп айтсын ушуну. Мин каули субханаллахи ва бихамдихи. Субханаллахи ва бихамдихи. Ушул сөздө ушунча таасир бар. Бул зикир. Күнөө да кечирилет. Даража да көтөрүлөт. Аллага дагы сүйкүмдүү болот, жакындайт. Ахирет дагы курулат. Бейиште дагы дарактар тигилет. Бу дүйнөдөгү пайдасы сараңдыктан, коркоктуктан, жалкоолуктан арылганга жардам берет. Ошол оорулардын дарысы ушул. Ошол оорулардын дарысы ушул. Болбосо эртең менен жарым саат мурда эле турсак, канча намаз, канча зикир дуа кылып коет элек, канча Куран окуп элек, туура? Мисалы да. Ошон үчүн иншалла туугандар, келиңиздер, баарыбыз сергек жашоону
таза жашоону, кичпейил жашоону, мээнеткеч жашоону, аракетчил, баатыр жашоону, берешен жашоону тандайлы, аракет кылайлы буга. Биз мусулманбыз. Бул кичинеден башталат. Ушуга бири-бирибизге жардам берейли. Ушуга бири-бирибизди чакырайлы. Ушуга бири-бирибизди эстетип, эскертип турайлы. Мусулман коомчулугу таза коом болуш керек. Жалкоо эмес, сараң эмес, коркок эмес, күнөөкөр эмес, бөлүнүп жарылган эмес. Ынтымактуу, машаалла, бардык Алла Таалага жаккан сыпат менен сыпатталган. Кур'анда айтат: «Иннама ятадаккару улул албаб». Насаатты Кур'ан насаат, бардыгы насаат. Акыл ээлери гана кабыл алат дейт. Кимде акыл болсо, ошолор гана насаатты кабыл алат. Акылдуулар ким дегенде Алла Таала ошо акыл ээлерин сыпаттап берет. Алладина юфуна би ахдилла ва ла янкудуна ал-митак. Алланын келишимин толук аткаргандар, уаданы бузбагандар. Акылдуулардын сыпаты. Акылдуулардын сыпаты. Алла Таала буйрук берген биригүүгө ошого биригет. Жараткандан коркот. Кыямат күнүнүн жаман эсебинен кооптонуп турат дейт. Ва яхшауна роббахум ва яхафуна су'ал хисаб. Алла Тааладан коркуп турушат булар. Эртеге жаман эсеп китептен кооптонуп турат дейт. Hazret Ayşe radhiyallahu anha rivayet keltirет денебиз. Пайгамбарыбыз айтканда: "Ман нуқишал хисаб уддиба." Кимден эртеге кыямат күнү Алла Таала эсеп китепти талап кылса, ал азапталат деген. Эч ким эсеп китеп бере албайт экен да. Менмин дегениң дагы эсеп китеп бере албайсың. Ар бир чоң, ар бир кичине неmatты сураса, ким жооп берет буга, э? Ар бир кичине, ар бир чоң күнөөнү сураса, ким жооп берет буга? Ошончо пайгамбарыбыз айткан: "Ман нуқиша уддиба." Кимден отчет талап кылына турган болсо, суракка алына турган болсо, эсеп китепти ал азапталат. Хисабан ясира дейт. Жеңил эсеп деген сөз. Аллахумма хасибна хисабан ясира. Дуа бар ушундай. Я Алла бизди эртеге кыямат күнү жеңил эсепте деген сөз. Кандай айтыңыздарчы? Аллахумма хасибна хисабан ясира. Я Алла, эртеге кыямат күнү баары эсеп болот, эсеп болбой койбой. Бирок жеңил эсеп деген. Жеңил эсеп кылсак. Бизди жеңил эсепте я. Айша энебиз пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдан сураганда: "Я Расулаллах, жеңил эсепте болобу?" Жеңил эсеп дегендин мааниси жөн эле сунуштап коюп, көрдүңбү? Все, өтүп кете бер деген экен да. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтат: "Эгерде ким эсепке тартыла турган болсо, ал эсептен чыкпайт" деген. Бул жеңил эсептин мааниси жөн эле көрсөтүлүп коюп эле, сунушталып эле. Мына амалдарыңа, ооба. Мойнуң аласың да билесиң да, ооба. Все, кет. Өтө бер. Ушул жеңил эсеби жөн эле амалдарды көңдөлөн кылып көрсөтүп коет. Ата кимден эсепти алса, ал эсептен чыкпайт деген. Аллахым баарыбыздын ахиретибизди берсин. Дүйнөдө турган жашоо батыл өтүп кетет. İnsan tez ele qarıp kalat, tez ele orup kalat, tez ele gıcalat bolup kalat. İnsan kıyın bolu örbesin, kiçinekey nerse gıcalat bolup kalat. Sağırlap durup jön ele, eş nerse bolgon jok, jön ele gıcalat bolup. Allah kiçine azma gıcalatçılıkты taşlap koydu. Bu. Ursağı tok, işi var, densogluğu jakşı, bala çaka bari jakşı, bari jakşı. No gıcalat. Kayaktan gelgenin bilbey. Kayaktan gelgenin bilbey. Tuğan Allah'dan gelet.
ма асаба мин мусибатин илля бииднилlah. Алла Кур'анда айткан, кандай гана мусибат, кандай гана кыжалатчылык, кайгы, түйшүк, сыноо, эмне гана кичинекейби, чоңубу, көзгө көрүнгөнбү, көрүнбөгөнбү, кандайы келбесин, Алланын өкүмүсүз келбейт бул. Алланын каалоосуз келбейт, Алланын изини, буйругусуз келбейт бул. Ошон үчүн акылдуулар гана насаат кабыл алат деп Алла субханаху ва таала айтып койгон муну. Валладина сабару ибтигаа вajhi rabbihim. Акылдуулар кимдер экен? Келишимди бузбагандар, уаданыга бузбагандар, туганчылык мамилени бекем кармагандар, Алла Тааладан коркуп жашагандар, кыямат күндүн жаман эсеп китебинен коркуп тургандар, кооптонуп тургандар, Алланын разычылыгы үчүн сабыр кылгандар. Сабырдуулугу дагы Алланын разычылыгы үчүн. Сабырдуулук сөзсүз эле башка бир кайгы келгенде, бир нерсе жоготкондой эле эмес. Сабырдуулук күнөө кылбай, хабсын нафс деп коет. Алама такрах, нафска эмне жакпаса, ошол жерде нафсыңызды кармаганыңыз, бул сабырдуулуктун мааниси ушундай. Күнөө кылбай сабыр кылып турат. Күнөөгө барбай, нафсынын кармап турат. Сөгөйүн деди эле, урайын деди эле, алдайын деди эле, жок сабыр. Арамга барайын деди эле, жок. Уурулук кылайын деди эле, жок. Нафсыны кармап. Сабырдуулук. Ас-сабру аля таа. Таатка сабырдуулук керек. Кандай? Намазга. Орозого сабырдуулук болсо орозо кармай албайсың да. Сабырдуулук болсо каяктан кармайсың? Сабырдуулук менен өзүң кармап турат, ичпей, жебей. Даратка дагы, намазга дагы, бардыгына сабырдуулук керек. Бул акылдуулардын сыпаты экен. Ва камус-салат ва анфaqu mimma razaqnahum sirra ва алания. Акылдуулардын сыпаттары кандай десе, алар намазды тургузушат. Бардык адептери менен, Алладан коркуу менен бирге өз убагында берилип, толук шашылбай намазды окушат. Жана биз берген аларга ырыскыда ашкере дагы, жашыруун дагы сарптап турушат. Нафил сарптагандарды алымдар айтышат, жашыруун берген жакшыраак дейт. Фарыздарды ашкере берген жакшыраак дейт. Эмне үчүн? Зекет, үшүрдү, садака фитрди башкаларга мотивация болсун, башкаларга үндөө болсун, башкаларды тартуу болсун, зекет бериш керек экен, санап бериш керек. Буну ачык бергени жакшыраак дейт. Кээде жашыруун, кээде ачык, бирок башкаларды үгүттөө максатында фарыз закаттарды берген. Инфак, Алланын жолундагы сарптоо бул өтө улуу амалдардан. Үй бүлө бала чакага, узак жакынкы туугандарга. Ва ядрауна бил хасанати саййиа. Жамандыкты жакшылык менен кетиргендер. Жакшы мамиле менен жаман мамилени жок кылгандар. Зулумдукту кечирим менен жок кылгандар. Ызаны сабырдуулук менен жок кылгандар. Мына улар ушуларды акылдуулар деп Куранда айтты да. Эми мен өзүмү салып көрөйүн. Куран эмне деп айтып атат? Мен акылдууларга киреминби же кирбейминби? Сиз дагы өзүңүздү салып көрүңүз. Алла Таала айтып аткан акылдуулардын 9 сыпатын айтты бул. Раат сүрөсүндө. Ушуларга киремби же кирбеймби? Ар ким өзү салып көрсөк болот да. Улайка лахум уқбад-дар. Алардын сыйлыгында угуп коюңуз. Ушундай адамдарга дүйнөдө дагы жакшы акыбет ошолор үчүн. Алланын жардамы, колдоосу, жүрөгүнүн бейпилдиги, бактылуулугу ахиретте болсо бейиши буну. Ошон үчүн иншалла баарыбыз туугандар дин менен жашаганды, дин менен бекем болгонду, динди таркатканга ниет кылайлы. Өткөн сабакта айттык эле Хазрет Усман
Amir Mu'minin radıyallahu anhu Zunnurayn iki nur esi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den iki kızına uylangan. Peygamberimiz aytты, egerde boş üçüncü kızım bolganda dagı beretelem Osman'a de. Osman radıyallahu anhu perişteler uyalgan kişi 12 yıl Müslümanlardan başında halifa olup durgan. Halifa olup durup meçitte uktayteler. Halifa. Jönele. Meçitte gede aytar Hasan radıyallahu anhu. Bir jol barsam Osman radıyallahu anhu meçitte uktaptı. Ol halifa bolчу. Qanday ele? Ve meçitteki kamıştan jasalgan jay namazlar bolot ele. Oşonun üstünde uktagан eкен, anın yiizderi düşüp kalgan ele. Adamlarga tamak bergende kana yut'im ta'amal imara. Amirlerдің tamaktарын берет эле дейт. Өзү үйүнө келип, үйүнө уксус бар го. Ошо менен нанга салып жейт эле дейт. Май, зайт, мындай кылып жасайт эле. Хал, зайт адамдарга берешен, өзүнө саран. Мынандай адамдар эле. Hazret Osman radıyallahu anhu kabırın жанынан өтүп баратканда, ыйлаганда сакалы суу болуп калат эле көз жашынан. Kabırın жанынан өтүп баратып эле, ушуна жүрөктөрү жумшак да. Жүрөктөрү таза да. Аллаху акбар. Алланы тунук тааныгандар, жакындан тааныгандар. Жүрөктөн жакшы көргөндөр. Жүрөктү тазалагандар. Ya, Peygamberimizin talim terbiyesini alıp, duasını alıp, mınандай adamlar payda olganda, kabırın janı ötüp barganda sakalı su bolup kalат dedi. Sakalı su bolup kalат dedi. Soraganda, ne üçün? Ya Hazreti Osman, beyiş jönүндө айтса, dozok жөнүндө айтса, pilsirot boyunca, esep kitep boyunca айтса, мындай siz tasirlenip gözünüzden жаш чыкпайт. Kabırın жанынан өткөн аябай көзүңүздөн жаш чыгат деп айтат. Kabır ahirеттин birinci etabı, birinci tepkiçi. Бул жерде ким жакшы өтсө, кийинки ашуулар дагы бардыгы жеңил болот. Ким бул жерден кыйнала турган болсо, кийинкилер да bundan кыйыныраак болуп калат дейт. Hazret Osman radıyallahu anh'ın nasihatlarından. Aytat, ma uhibbu an ya'ti alayya yawmun ve leylatun illa andura fi kalamillah azza ve cel. Ушунчалык Куранга берилген, ушунчалык Куранды жакшы көргөн, ушунчалык Куран менен жашаган, амал кылган Hazret Osman radıyallahu anhu bir dağı gün, bir dağı tün Kur'an'da okubastan ötkörgөн emes eken. Men жакшы көрбөйм ал түндү, men жакшы көрбөйм ал күндү дейт. Kur'an okubay ötkörgön tün менин түнүм эмес. Kur'an okubay ötkörgön gün al менин күнүм эмес. Bir rekette Kur'an-ı Kerim'de başına ayağına çeyini okup koygan kişi. Kur'an özü Allahu Akbar adamды тажатпай турган, чарчатпай турган, адамга рахат алып келе турган, жүрөгүн бейпилдик менен, тынчтык менен толтура турган Алланын сөзү да, ошон үчүн айтканда: "Лау тахурат кулубукум ма шабиат мин каламилlah." Эгерде силердин жүрөгүңөр таза болсо, Allah'ın sözünün жүрөгүңөр эч качан тоймок эмес дейт. Жүрөгүңөр эч качан тоймок эмес. Бул кишилердин жүрөгү тойгон эмес да? Эмне үчүн? Жүрөк таза эле да. Kur'an окуп адам чарчабайт эгерде жүрөк таза болсо. Kur'an окуп адам тойбойт. Ошон үчүн айтылат, Qarаңыз, Hazret Osman radıyallahu anh'ın sözü ne de atar? Жүрөк boyunca. Ve fil kalb jo' жүрөктө ачка калат экен.
La yasudduhu şey kama yasudu ta'alluq bil Kur'an tilavatan ve sima'an ve tadabbura. Жүректің азығы Құран менен байланыш. Мейлі оқыңыз, мейлі уғыңыз, мейлі ой жүгіртіңіз, айырмасы жоқ. Бірақ жүректің азығы ошол. Кейде оқып, кейде уғып, кейде ой жүргізіп, жүрекке азық беріңіз. Азық беріңіз. Ансыз жүрек тойбойт, ансыз жүрек бүтпөйт. Ансыз жүрек оңолбойт. Жүрек оңолбойт, пайғамбарыбыз айтқан. Адамдың жүрегі дағы ушундай бузулат, заңдайт, дәп басат, чилип кетет адамдың жүрегі дағы. Мындай жүре бергені менен, қандай темірге су тигенде заңдап кетет, адамдың жүрегі да ушундай заңдап кетет. Күнөөлөрдүн себебинен. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва салламдан суралганда, "Я Расулалла, ан тазаланышы барбы андай?" Бар. Эки нерсени айтты тугандар. Куран окуу, өлүмдү эстөө. Куранды көп окуу, өлүмдү эстөө, ушул жүрөктү тазалайт экен. Куран-ы Карим жүрөктү тазалайт дагы, жүрөктү кубаттайт дагы, жүрөктү нурлайт дагы, жүрөктү жалтыратат дагы, жүрөктү тойгозот дагы, жүрөктү Алла менен байланыштырат. Ошон үчүн Hazret Osman разияллаху анху мынтип айтканы, Алланын каламын ушунчалык жакшы көрөт экен, Куранды. Ва адами шибаихи минху. Курансыз жүрөгү тоюшу мүмкүн эмес. Ошон үчүн айтып атат: "Ма ухиббу ан яти алейя яумун ва лейлатун." Мага бир да башыма ушундай бир күн же түн келип, Куран-ы Каримди окубай коюп, мен мындай жакшы көрбөйм. Андай мүмкүн эмес. İlla andura fi kalamin azza ve cel, başka yerde ila ahdillah, yani kıraat fil mushafti. Emin qarаңыз, бұл musulmanların halifası olup ушунча vaqtda atqandan keyin. Bugün biz musulmanlar, Allahu akbar, qancha tün, qancha gün ötüp ketet başımızda. Kur'an'da açpay, kişiniki dağı жоопкерчилик bizde sezimi жоқ болып қалды. Кейбірлер Kur'an'da Ramazan ayda эле açат да. Кейбірлер Ramazan ayda деле açpay. Өкүнүч, musulman Kur'ansız кантип ийгиликке жетет? Musulman Kur'ansız Allah'a кантип жакындайт? Musulman Kur'ansız жашоосун кантип бактылуу кылат? Мүмкүн эмес. Ошондон туугандар, келиңиздер, Куран менен достошойлу, Куран менен сырдашайлы, Куран менен байланышайлы, Куранга убакыт берели. Hazret Osman разияллаху анху доорунда Куранды толук иш чарасын бүтүргөн Hazret Osman болгон. Анан ага чейин Абу Бакр, Умар разияллаху анху иш чаралар болгон. Кийин бирок арабтар өзүнүн диалектикасы ар кандай болгондуктан Курайш тилин диалектикасын калтырып, башкалардын бардыгын жок кылып, андан кийин кээ бир риваяттар 4 дейт, кээ бирлер 5, 6, 7, 8ге чейин айтылат. Ушунча мусхаф жаздырып туруп, анан кийин ошол учурда бүткүл дүйнөгө таркаткан. Бирөөнү өзү алып калган. Шейит болгондо шейиттигинин каны ошол өзү алып калган Куранга чыккан. Ошонун бир жарым жартылайы Ташкентте. Амир Тимур ошо учурунда алып келген экен. Ошол кан бүгүнкү күндө Курандыгын үстүнө тамчылаган канды изилдеп, немесин алат го? ДНК-сын алса, ошончо жыл мурда, 13 кылым мурда болгон эмеге кан экен. Hazret Osman разияллаху анху. Ал Куран турат Ташкенттен. Ол кийин Ленинге калып кетип калган, кийин аяктан алып келген да. Hazret Osman разияллаху анхунун ушунчалык бай болуп туруп дагы дүйнөнүн рахатын курбандык кылган, ахиретти талап кылыш үчүн өзүнүн вааз насааттарында айткан эле: "Инналлаха иннама аатакумуд дуnya литатлубу бихал ахира." Алла силерге дүйнөнү бергенин себеби ушу дүйнө аркылуу ахиретиңерди издегиле. Ахиретиңерди кургула.
Ахиретиңерди издегиле. وَلَمْ يُعْتِكُمُوهَا لِتَرْكَنُوا إِلَيْهَا. Силерге Алла Таала буга сөйөнүп, жармашып, жабышып, аны үчүн берген эмес эле дейт. إِنَّمَا الدُّنْيَا تَفْنَى وَإِنَّ الْآخِرَةَ تَبْقَى. Дүние жок боло турган, ахирет түбөлүктү кала турган. Дүние жок болот, ахирет түбөлүктү калат. لا تبطرنكم الفانية ولا تشغلنكم عن الباقية. Hazreti Osman radıyallahu anh aytқан кемнеке. Бұл дүние, жоқ бола тұрған дүние, сілерді текеберлікке түртіп қойбасын. Герсейіп, қиын суға, жана ахиреттен алек қылып, ұнытырып қойбасын дейді дүние. وَآتِرُوا مَا يَبْقَى عَلَى مَا يَفْنَى. Ошондуктан жок боло турганга караганда түбөлүктү кара турган ахиретти, ошонун үстөмдүүлүктү бергиле ошого. Ошол жакты биринчи карагыла. فَإِنَّ الدُّنْيَا مُنْقَطِعَةٌ. Анткени дүние эртеби, кечби бизден кесилет. وَإِنَّ الْمَصِيرَ إِلَى اللَّهِ. Аллага кайтуу бар. اتَّقُوا اللَّهَ فَإِنَّ التَّقْوَى جُنَّةٌ مِنْ بَأْسِهِ. Алладан тақвалыкты ихтияр кылгыла, анткени Аллахтын азабынан бул калкан. Ва василатун индаху. Алла Таалага алдына даражага жеткенге себеп бул. Вахдару мин Аллахил гияр. Алла субханаху ва тааладан сактангыла, коркуп кутурула. Валзаму жамаатакум ла тасиру ахзаба. Жамаатты бекем кармагыла, топ-топ болуп бөлүнүп жарылбагыла. Hazret Osman radıyallahu anh. وَذْكُرُوا نِعْمَةَ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ اِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَةِ إِخْوَانًا وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِنَ النَّارِ فَأَنْقَذَكُمْ مِنْهَا كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللّٰهُ لَكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. Allah subhanahu wa ta'ala aytadi, estegile. Allah'ın nimetini estegile kaçan sizler düşman elenger. Соң Алла Таала жүрөктөрүңөрдү бир кылып койду. Жыйынтыгында бир тууган болуп калдыңар. Жүрөгүңөр бирге болгондон кийин, биргелишкенден кийин, бир тууган болуп калдыңар. Болбосо силер дозоктун четиндеги жаарда хафа хуфратин минан-нар, дозоктун отуна ушунчалык эле жакын деген. Жаарда мына эми кулайын деп калганда, фа анқадакум минха. Ошол жерден Алла Таала силерди куткарып калды да. Мынандай кылып силерге баян кылат, мүмкүн силер туура жол таба аласыңар дейт. Демек бул жердеги караңыз таксырлар. Жамаатты бекем кармоо боюнча анткени Hazret Osman разыяллаху анху жахилияттын доорунда бөлүнүп жарылгандын ачуусун, даамын тарткан эле. Исламдын доорунда ынтымак биримдүүлүктүн даамын да тарткан эле. Ошон үчүн карап тура турган болсок, бөлүнүп жарылгандын ачуусу дагы жаман, ынтымактын таттуулугу дагы башкача да. Ошон үчүн Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан: "Алейкум бил жамаа вал масжид ва дааматин нас." Силер мечитти бекем кармагыла. Мечиттен үзүлбөгүлө, эч качан үзүлбөгүлө. Кандай болсо дагы жамаатты бекем кармагыла. Мейли айылыңыздын жамааты бу. Кайсы жерде кандай жамаат болбосун, мечиттин жамааты бу, кандай жамаатты бекем. О жалпы элди бекем кармагыла. Кудай сактасын. Эл бузарлар бар да, дайыма эле болуп келген. Себеп шайтандан достор да болбой калса болбойт да, шайтан менен дозок бара турган кишилер да болуш керек да. Дозок бош калса болбой калат. Дозок халмин мазид дейт. Дозокко бардык адам кирсе деле дагы эле барбы дей берет экен. Дагы барбы мага, дагы барбы? Менде дагы эле бош жайлар турат. Келгендерге жок дебейм деп. Кээ бир эл бузарлар бар. Мусулмандардын жамаатын, мусулмандардын ыркын ортосунда бөлүп турат. Ар кандай ушундай акырын уулап, уу таштап ырбатып турат. Булар Кудай сактасын туугандар. Алла Таалам мындай адамдарды жакшылыкка алып барбайт эч качан.
Hazret Osman radıyallahu anh'ın nasihatlarinden "Ma min amilin ya'malu amalan illa kasahullahu rida'a amali." Qanday degan söz. Qanday kim gana bolmasın. Qanday amal qılбаңыз taqsir, şunu bilip koyun. Ertege kıyamet günü amalınızın giyimin sizge giygizet. Şu жерде айтқан: "Kasahullahu rida amalihi in khayran fa khayrun wa in sharran fa sharrun." Егерде жақшы амал қылсаңыз, жақшы амалдың киімін кигізет. Жаман амал қылсаңыз, жаман амалдың киімін кигізет. Оттон да киім болады, білесіз бе? Оттон жүгөн болады, жүгөн. Аттың жүгөндері бар ғой? Қайыштан, темірден, Оздық. Оздына салған озырықтан. Тияқта емеден болады екен да? Оттон. Құдай сақтасын. Риваяттерде келеді. Кимде ким илим алса, ушу илим менен башкаларды кордойн. Ушуга илим менен менсип кыйын болойн. Ага кыямат күнү оттун озуругу жүгөнү салынат деген да. Илимди эмне үчүн алабыз? Эмне үчүн илим алабыз? Ушу аркылуу Алла Тааланы тааныйын деп, Аллага баш ийейин деп, адам мен арамды ажыратайын деп. Ошон үчүн илимди алабыз. Максаты итаат, таат, баш ийүү. Мындай деп айткан бул. Аллаху акбар. Hazret Osman radıyallahu anhu bir жолу насаатында айтат: "Biz içki dünyamızın sırrı da Allah Taala'dan korku vereyli." Antkeni aytkan sözü var. "Ma asarra ahadun sariratan illa abdahallahu ala safahati vecihi ve falatati lisanihi." İnsan qanday gana insan bolbosun, içki dünyası emneni jaşırбасын, Allah Taala anı жүзүнөн көрсөтүп коёт. Tilinden çıkarıp koyat. Жақшыбы, жаманбы? Бәрібір Allah Subhanahu wa Taala жүзінен çıkarıp koyat kende. Ertebi geçpi Allah Taala anı көрсөтүп koyat. Жүзінен çıkarıp koyat deyip. Ошон үчүн айткан эле. İçki dünyasını kim оңдаса, Allah sırtkı dünyasını оңдап koyat. Kim içki dünyasını оңдаса, Allah sırtkı dünyasını оңдап koyat. Айтат, biz içki dünyanı оңдай берейли. Sırtыбызды Allah оңдойт дейт. Allah менен чынчыл мамиле кылайлы. Анткени дүнүйөдө дагы, ахиретте дагы эч кандай кутулуу мүмкүн эмес Allah Тааланын жардамысыз. Allah Kur'an'da aytқан: "Кан Allah hada yawma yanfa'u sadiqina sidquhum." Kıyamet günü çınçıldardın çınçıldığı gana payda verir eкен да. Çınçıllarga payda vere turgan nerse Allah'ın çınçıldığı gana değil. Lahum cennatun tajri min tahtihal anhar khalidina fiha abada radıyallahu anhum ve radu an. Zalikel fawzun azim. Allah'ga beyiştin baktары tüptörünün, tüyünün, aldынан daryalar akıp durat. Al jerde alar tübölükte kalışar. Allah alardan razı oldu. Allah Allah'dan razı oldu. Allah da razı, Allah da razı. Ona şu ulu baktıruluk değil. Allahu Akbar. Salman Farisi radıyallahu anhu aytkan eken: "İza asa'ta sayyi'atan fi sariratin fa ahsin hasanatan fi sariratin." Eğer de sen bir jaşыруun bir жаман iş kılıp koysaңчы, anda jaşыруun bir жақсы iş kılıp koy деген eкен. Hiç kim bilmeydi, siz ele bilesiz. Bir жаман iş kılıp koydunuz. Эми hiç kim bilmesin, bir жақсы iş kılıp koyuңuz, siz ele bile turgan. Ve ida asa'ta sayyi'atan fi alaniyetin fa ahsin hasanatan fi alaniyetin. Eğer de aşkere bir жаман iş kılıp koysaңыз, anda aşkere жақсы iş kılıp koyuңuz arkasından. Ne için? Likay takunu hadihi bihadihi, ki bunun ordunun basıp ede turgan bolsun diye.
Адамдан бир мусулман адам өзү жаман иш кылбайт. Монда мусулман адамдан бир жаман иш болуп калат. Жаңылып калат, ачуусун алдырат, атайлап жаман иш кылбайт. Мусулмандын шаны өзү атайлап күнөө кылбайт. Күнөөгө кириптер болуп калат. Жаңылып калат. Ошо аркасынан жакшы иштерди кылып коюш. Hazreti Osman radıyallahu anh'ın nasatından İnna Allaha la yaz'u bis sultan ma la yaz'u bil Kur'an deydi. Kur'an'da nasatı menen жақшылыққа келбеген, жамандықтан тоқтабаған Алла Таала султанның қолы менен аны тыйып қояды, тоқтатып қояды дейді. Кейде жақшы сөз адамға тәсір етпей алады екен да. Бұны қылма десе. Ошондо эгерде иманды султан болсо, иманды падыша болсо, ошол аркылуу Алла Таалам тигини оңдоп коет экен. Жаман иштен токтотуп коет экен. Насаат менен токтолбогон күч менен токтойт деген сөз. Hazreti Osman айткан экен, насаат менен токтобогон күч менен токтойт. Мына ишти кылбагыла, бул арам, болбойт бул. Ага күч керек, күч менен. Жакшы айтса жарашпайт. Арак боюнча Hazreti Osman radıyallahu anh'ın улуу насааты. Iyyakum vel хамр. Ey musulmanдар, арактан сактангыла. Арак ичүүдөн сактангыла, тыйылгыла. Fa innaha miftahu kulli şer. Анткени бул арак ар бир жамандыктын ачкычы. Арак ичкенден кийин болду. Ачкы ичкенде жаман ачып алып, эми калаган кыла берет экен ал. Бир киши келген экен, ага айтылган экен мындай деп. Же мына ыйык китепти өрттөйсүн. Же мына жаш баланы өлтүрөсүн. Же мына аял менен зына кыласың. Же мына крестке сыйынасың, сажда кыласың. Же сен бул аракты ичесиң. Ал ойлонуп, кайсынысын кылсам деп, эң жеңилиреги ушу арак ичүү окшойт. Крестке сыйынгандан көрө, адам өлтүргөндөн көрө, булар чоң күнөө. Зына кылгандан көрө чоң күнөө бул. Китепти өрттөгөндөн көрө бул чоң күнөө. Деп бул ойлоп тур, аракты булардан караганда оңойраак, кичинерээк күнөө депчи. Не кылды дейт? Фаламма шарибаха. Аракты ичти дейт. Баштаганда эле крестке сажда кылды дейт. Жаш баланы өлтүрдү дейт. Зына кылды дейт. Китепти өрттөдү дейт. Мына жамандыктын ачкычы деп мени айтып аткан. Жамандыктын ачкычы. Мастан жинди качып туруп тур дейт. Мастан жинди качып туруп тур деп атат бизде. Мас. Бани Исраилде бир окуя бар го. Мурда шайтан аулияларга көрүнүп калчу экен да. Бир аулия сураптыр шайтандан. Адамдардан кимиси сага көп жагат. Кайсынысын дос тутасың? Десе 3 түрлүү адамды дептир. Биринчиси сараң. Сараң бар го. Экинчиси ачуусу тез келген. Үчүнчүсү дайым арак ичкен. Ушуларды мен аябай жакшы көрөм деп. Ушулар менин досторум деп. Сараң адам, ачуусу тез келген, жана арак ичкен адам. Бирок бир адамда көбүнчө ушул 3 жаман сыпат бир болбойт экен. Көбүнчө. Бир сараң болсо, ал ичпейт дейт. Ичсе, ал чачат дейт. Ачууланган, кээде сараң эмес дейт. Ушундай болуп калат экен да. Бирок Кудай сактасын, бир адамда 3 тең болуп калса, бул жаман. Сараң дагы болбогон сөзгө ачуусу да тез келет, арак дагы ичет. Шайтан айтат экен, бул менин устазым, мен буну шакиртемин дейт экен. Бул менин шайтаным дейт экен. Бул не дейт экен?
Бұл менің шайтаным дейді. Мен бұндайданмын. Вообще қашанмын dedi. Мені да жаман қылып бұзып қойып деп. Сөйтіп шындап қарасаң, бұлар өте жаман сипаттар екен да. Арақ бойынша Hazret, мен айтып берейін. Бұл мына азырқы насаат ақылға мындай екен да. Арақ адамдың динін да бұзады, ақылын да бұзады, мал мүлкін да бұзады. Үй бүлені да бұзады. Бұзады бұл. Достықты да бұзады. Бұзады бұл. Hazret Usman разияллаху анху айтқан екен. Ма манаака мин шурбил хамр фил жахилия ва ла хараж алейка фиха. Жахилият деп қойып, арақ ішу рұқсат еді, арам емес еді да. Исламға шейін, ислам келгенде де бір күнде арам болып қалған жоқ та. Burada рұқсат болчу. Hazret Usmanға айтылып отыр. Hazret Usman, мен жахилиятта да ішкен емесмін дейді. Исламға шейін де ішкен емесмін дейді. Ошоға сұрау беріліп отыр. Эмне себептен сіз исламға шейін де ішпедіңіз, болмаса ішсеңіз болады еле ғой дейді. Ешқандай тыю емес еле ғой, арамдығы емес еле ғой. Бұл айтады. Инни раайтуха tudhibul aql jumlatan wa ma ra'aytu shay'an yadhhabu jumlatan wa ya'udu jumlatan. Allahu akbar. Men araқты gördüm deydi de, jahiliyatda. Bu akıldı toluğu menen getiretken deydi. Akıldı toluğu menen getiretken deydi. Tak. Wa ma ra'aytu shay'an yadhhabu jumlatan wa ya'udu jumlatan. Bir de şundan nersen görmedim. Toluğu men getirip toluğu menen kayra gelgenin deydi araqtan. Adamdan akılın toluğu alıp ketti. Em kayra toluğu menen gelgenin görgen emesmi deydi. Kemik kattın. Sözsüz. Angan düşeyim degen söz da. Hazreti Osman razıyallahu anh hutbasından, nasihatından, ya yuhannas, ey adamlar, ittaqullah, Allah'dan korkup durgula, fa inna taqwa gunmun, antkeni bu takvalık olcu, ve inna akyasan nas man dana nafsa, adamlardan en akıldısı özün nafsisin karmap, eseptep durgan, ve amila lima ba'dal maut, ölgönden keyinki bola turgan, aval üçün amal kılgan, vaktasaba min nurillah nuran li zulmatil qabr. Jana Allah Taala'nın nuru kitebinен, Kur'an-ı Kerim'den kabırdın karangılığı getiriş üçün nurlanıp algan. Oy toğanlar oğayın. Allah'ın kitebinен nurlanıp alaylı, kabırdın karangılığına gerek bolat. Allahu Ekber. Kabırdın karagına gerek bolat bizge. Azı tiyaka baralekten uşul жерден üstünde жүргөндө kişine nurdan alıp alaylı. Al nur başka jakta jok al. Allah'ın kitabinde, Kur'an'da. Oşun üçün aytып atат. Vaktasaba min nurillah nuran lizdulmatin qabr. Kabırdın karangılığı üçün Allah'ın nurundan nurlanıp alınız. Allah'ın kitabının nuruna nurlanıp alınız. Vel yakhsha abdun ay yahşurahullahu a'ma ve kad kana basira. Adam korkup duruş gerek. Bu dünyada menin gözüm, bu dünyada gözüm görüp atat. Erteye kıyamet günü meni sokur kılıp tiriltpesin. Uşudan korkuş gerek. Kanday sokur? Kur'an'da Allah subhanahu wa ta'ala bunu mınday kılıp mazmundap bayan kılar. Bu dünyada gözü var ele, ahirette Allah Teala sokur kılıp tiriltkende, aytat ekende, ya Allah men gözüm var emas böyle tiyakta. Ne bu ya sokur olup kalın? Sen tiyakta bizim dinimizden sokurup aldın, sen bugünkü günü sokurup aldın. Allah'ın dininen, Allah'ın Kur'an'ından sokurup olmaylı. Allah Teala'nın ayet, mucize, belgilerinden, eskertülerinden sokurup olmaylı. O da hesaptasın, ertege kıyamet günü sokurup olup tirildi. Demek bende biz insan uşudan korkup duruşumuz gereken. Ya Allah ertege men sokurup olup tirilip almayım mı kıyamet günü?
ар ким өзүнө суроо берсин. Сокур болбош үчүн бу дүйнөдө мынакей тууган жүрөгүбүздү нурлайлы Кур'ан менен. وَاعْلَمُوا أَنَّ مَنْ كَانَ اللَّهُ لَهُ لَمْ يَخَافْ شَيْئًا وَمَنْ كَانَ اللَّهُ عَلَيْهِ فَمَنْ يَرْجُو بَعْدَهُ. Hazret Osman radıyallahu anh aytат, бекем ишенип койгула. Allah kim üçün bola turgan bolsa, al eч нерседен коркпойт. Man kana lillah fakana Allahu lahu. Kim Allah'a üçün bolsa, Allah al üçün bolar. Kim Allah üçün özünün bardığını tapşırıp, Allah'ın aytkanын atkargan bolsa, Allah anın kajetine özü жетиштүү. Ал eç нерседен коркпойт. Ошондуктан алымдардын сөзү бар. Бенделердин укугу тууралуу Алладан коркойлу. Алланын укугу тууралуу бенделерден коркпойлу. Дагы түшүнүп алайын. İnsandardын укуктары бар. Ата-энебиз бар, аял бар, бала-чака, дос, мусулман. Кандай гана болбосун. Булардын укуктары тууралуу Алладан коркойлу дагы укуктарын берейли. Укуктарын тебелебейли. Укуктарына кол салбайлы, бузбайлы. Алладан коркойлу. Бенделердин укугунда Алладан коркойлу. Алланын укугунда бенделерден коркпойлу. Ким болуп кетпесин. Алланын акысыбы? Намазбы? Алланын акысы. Адал, арам Алланын акысы. Кылабы, кылбайбы өзү билсин. Бирок биз акыйкатты айтып, чындыкты айтып, адилеттүүлүктү айтып, жакшынакай, чын жүрөгүбүздөн адамгерчилигибизди айтып коелу, жеткирип коелу. وَمَنْ كَانَ اللَّهُ عَلَيْهِ. Kimге Allah каршы болуп калган болсо, андан кийин кимден үмүт кылат элем бул дейт. Кимден үмүт кылмак эле, кайка бармак эле. Allah Taala баарыбызга тоофик берсин туугандар. Алхамдулилlah, жашоо баарыбыр кыска, белгисиз. Ошон үчүн иншалла канча күнүбүз, саатыбыз калган Алла билет. Алла билет. Биз билбейбиз. Бизге бул караңгы. Аллага ачык бул. Алимун гайби ва шахада. Кайыпты дагы, ашкерени дагы билүүчү, кайыпты Алла билет. Эч ким билбейт башка. Ошон үчүн биз алхамдулилlah Алла Тааланын чакырыгын, пайгамбарыбыздын насааттарын угайлы. Ошого түздөнөйлү. Түшүнсөк да, түшүнбөсөк дагы, жакса да, жакпаса дагы амал кылганга аракет кылайлы.